кыргыздын бир жакшы сөзү бар да, кайнененин камырынан деген сөз бар да. Ушул тегеректе бир кененирээк сөздү ашып берсеңиз, кайнененин камырынан дегенде биз жакшы кайненеден тарбия таалим алып, алдагы жакшынакай болуп туруп кайнене болуп келатат деген. Мынакей ушул нерсе уккум келди эле да. Карабайсызбы? Бүгүнкү күндө кыздарыбыздын ойлонуусунда мен таң калам да. Эртеңки күнү биз баары байбиче болуп, бакыйып отуруп, ысык чай ичкибиз келет. Бирок эч качан кайненеге кызмат кылгыбыз келбей атат да. Бүгүн мен кайненеге кызмат кылып, кайненемди байбиче катары төргө отургуза албасам, эртеңки күнү мени ким төрүнө отургузат деген. Мен сизден уккум келген нерсе ушул, чындап эле кайнененин камырынан эртеге ал деген сөз. Кандай сонун мамиле кылсаң, сен андан жакшырагын көрөсүң. Мамилени күтөсүң. Начар кылсаң, начарды көрөсүң. Мына жакшы мамиле кылсаң, көркөмдүк мамилени көрөсүң. Ал деген сөз Жанар айым бүгүнкү күндө өзүнүн арыгын казып, эртеңки байбичеликтин эмнесин камын көрүп аткан экен деп. Кандай дейсиз? Ооба. Эң туура деп айтат элем, чын эле биз ошол улууларга кандай мамиле кылсак, кичүүлөрдөн да ошол мамилени эле көрөбүз да. Анан жана дагы бир сурооңузга мен жооп бергим келип жатат. Сиз айтып кеттиңиз, мисалы кыздарды сыйлаш керек деп атасыңар. Келин болуп түшкөн жерде аларды аябай мындай ханышадай кабыл алсын деп жатасыздар. Анан ошол жакта бул жерде бир гана келе жаткан жак иштебестен, ошол кызды бере турган жактагы иштеш керек да. Мисалы бул жерде окуулар бир гана кызга болбостон, ошол эле кыздын апасын да окута турган мектеп болуш керек. Кайненелерди окута турган мектеп болуш керек. Анткени ошол эле кызды берип жаткан адам эмне? Келин да алат да. Анан мен кызым барып тигил жакта ханыша болуп отурсун дагы, менин үйүмө келген кыз бизде кул болсун деген дагы адамдардын аң сезимине кирип калган нерсе бар да. Келин кылышы керек, ал эми кыз кылбашы керек деген нерсе бар. Анан ошол нерсени жоюу иретинде дагы ушул Бакыт Ордо буюрса, сонун сабактарды уюштуралы деп пландарды коюп жатабыз. Анан ошолордун жардамынын натыйжасында биз ушул адамдардын жашоосун өзгөртүүгө дагы мындай салымыбызды кошолу деп атабыз да. Анткени адам эч убакта жөн эле кыймыл кыла бере турган болсо, ал адамдын жашоосу өзгөрбөйт. Эң биринчиден адам ошол өзүнүн аң сезимин, ой жүгүртүүсүн өзгөртүүсү керек. Андан кийин туура кыймыл аракет кылуу керек. Биз туура эмес эле кыймыл аракет кылып эле азыр эмне баягы өзүбүздүн жаңы эле сиз айтып кеттиңиз, бир окуулардан алган нерсе өзүнө карама каршы чыгып жатат деп жатасыз. Анан бул жерде биз ошол эле мусулманчылыктан алган илимдер деп айталы. Ошол эле мисалы Европадан алып жаткан биз билимдердин баардыгын ушул именно кыргызга тууралап туруп, биздин менталитетке тууралап туруп, андан кийин гана беришибиз керек да. Биздин мисалы ошол эле бере турган курстардагы ушул кыргыздын менталитетине туура, жалпак тилде деп айтат элем, мындай түшүнүктүү, бизге сиңимдүү кылып бергенге буюрса аракет кылабыз. Эмне дегенде эч убакта жанагындай бир кесип айткан нерсе болбойт да. Бул жерде ошол үй бүлөнүн жашоо турмушуна да шартына карашыбыз керек.